Автотығын мына ушул чыгыш дарбазасынан эле башталат. Айдоочулар Масалиев проспектисине жетүү үчүн жарым сааттан ашык убакытын мына ушул жайда коротушууда. Ал эми Масалиев проспектиси дагы автотыгынга толуп, айдоочулар өзү көздөгөн жеринде бир сааттан ашык убакытта жолдо убактын өткөрүшүүдө. Айдоочулар үчүн шаар борборуна барууга мындан башка жол жок. Андыктан Ошко келгендердин баары ушул жерден өтүүгө аргасыз. Ушу аркага жетпей башталат, абетке дерим болот да. Ташты кечке болот. Бул көчөчү чынында жаман көйгөй башталды да ушу. Ушу жолду кеңейтип, жабезне куруп койсо жакшы болмок э. Шопур мына карасыңар, түнү саар ушу, тыным жок да ушу пробкадан. Кем баардык жебайды. Шаарга центрине түшүшү канча убакытта жетесиңби? 1 саатта. Каерге мисалы? Центрге. Майрамдык эс алуудан кийинки жумуш күндөрү шаардагы башаламандыкты жаратты. Патрулдук милиция калага келген унаалардын саны кескин өскөнүн айтышат. Аларды иретке келтирүү үчүн атайын рейд башталганы кабарланууда. Шаар аймагында ушунчалык тыгындар пайда болот. Бул багытта биздин кызматкерлер тарабынан бүгүнкү күндөн рейд башталды. Парковка деген жанакы туура эмес токтоткон, жанакы туура эмес жайга койгондор боюнча жумуштар алып барылат. Шаар бийлиги жол тыгындарын жоюу үчүн өткөн жылдан бери ар тараптуу иш алып барылып жатканын билдирет. Айтымдарында учурда 3 долбоор менен иштеп жатышат. Алардын экөө айланма жол куруу демилгеси. Калин массивден Амир Темир жак кирип, через Гагарин көчөтүрө түшө турган 1-2 сунуштарыбыз бар, аны иштеп атабыз. Анан негизги проект багы Т деп коет. Өзгөндөн келгенден кийин Т жолду ошол жерде туура Калин колхозга алып кирип, Калин колхоздон Шарк айлакмөттөн биздин привокзальный көчөгө чыгара турабыз. Бул баягы Монуев көчөдөгү пробканы биз ушул машинаны разгрузка кылабыз дагы Т көчө менен немеге кирип привокзальный көчөгө чейин жол ачабыз. Бул маселе транспорт министрлиги тарабынан чечилиши керек. Ага карабай шаардык деңгээлде чечсе боло турган долбоорлор бар. Ал борбордук көчөлөргө асма көпүрө куруу планы. Көпүрө Масалиев, Наваи жана Кооператив Курманжанатка көчөлөрдө курулушу мүмкүн. Асма көпүрөнү азыркы күндө азыр 4-3 жолу тендерге бердик. Азыр үчүнчү жолу мына биринчи же экинчи жолу ишим катышып калгандан проектировщиктер азыр катышты, утту, азыр жеңүүчүнү аныктадык. Ошо жеңүүчү чызып берсе бир айлык мөөнөт иштеп кийин уже баягы курулуш иштери башталат. Дагы бир долбоордо Фуркат мал базарынан Озгур Төлөйкөн айылдарын аралап айланма жол курулат. Узундугу 28 чакырымды түзүп, анын ичинде бир көпүрө куруу планы да киргизилген. Курулушка кетчү каражат 1,700,000,000 сомго эсептелген. Бул долбоор транспорт министрлигине сунушталып, өкмөттүн кароосунда турат. Ал качан ишке ашары азырынча белгисиз бойдон. Марат Акимбек уулу, Кудайберди Дыйканов, Ош Берим жаңылыктары.